Салам алейкум! Нур үстүнө нур жааган Рамазан айыңыздар менен, орозоңуздар кабыл болсун! Сүйүктүү пайгамбарыбыз мындай дейт: «Ислам беш негиздин үстүндө курулган. Биринчи, Алладан башка кудай жок, Мухаммад анын кулу жана элчиси экендигине күбөлүк берүү. Экинчи, намаз окуу. Үчүнчү, зекет берүү. Төртүнчү, ажылык милдетин өтөө. Бешинчи, мына Рамазан орозосун тутуу». Анда намаз окуй электер намазды үйрөнүп баштайлы. Убактым жок дегендер тамак ичкенге табылган убакыт намазга да табылаарын түшүнүүнү Рамазанда Жараткан насип кылсын. Байлар зекетин чыгарса, кедейлер аларга мыкты дуба кылаарын унутушпасын деген тилек. Насип кылса, турист катары эмес, чыныгы мусулман ыкыласы менен ажылыкты да аткарышыбызды Кудайым буйруп калсын. Рамазанда орозо оосубуз менен баардык максаттарга жетишибизди көп көп тилеп дуба кылалы. Беш милдетти толук аткарышыбызды Кудай Таала баарыбызга буйрусун. Колдосун жалгыз Кудайым, колумду сунуп сурайын. Таңдан кечке бир адам тартпасынчы муңайын, бакыты жок кайгынын баспасынчы ыңылайын. Оюбузду оңдоочу, жолубузду оңдоочу, жалгыз гана Жараткан, кейишти да берүүчү, бейишти да берүүчү, жалгыз гана Жараткан. Туудурдум деген ата жок, тууралыгында ката жок, туудум деген эне жок, туш келишер неме жок, өзгө тууган урук жок, өзүнөн бөлөк улук жок деп айтылат Манаста. Жалгыздыгың Кудайдын башкага теңеп талашпа, эс акыл берген адам деп эч убактан адашпа. Түбөлүктүү өлбөгөн тагдырларды жазуучу, күтпөгөн жерден сүйүнтүп ырыскың эшик ачуучу, кулдарына мээримдүү, күнөөлөрдү катуучу, ааламдардын башчысы, аны таанып түшүнгөн адамдардын жакшысы, бир Аллага ширк кылбай түз жашап өткөн пенденин түгөл толук бактысы. Анда пейилибиз түз болсун, мекенибиз тынч болсун, өмүрүбүз нур болсун, көңүлүбүз гүл болсун, жыргалыбыз сый болсун, ыйманыбыз чын болсун, орозобуз уланып ойлогон кыял күн болсун, жүрөгүбүз чың болсун, тизилген жылдыз сыяктуу буюрса тилегибиз бир болсун.